Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге базардын жанынан, Оторбай көчөдө, Алтын Казыктын тушунан көп кабаттуу үйдөн эки бөлмөлүү, биринчи кабаттан сатылып жаткан квартираны тартып берейин, туугандар. Бул жерде бизнес помещение да кылган экен. Кааласаңыздар, ушу подъезд менен да киресиздер же болбосо мынакей ушул жерде «Гарант юридикалык консультация» деп жазылып турат. Дагы ориентир боюнча айтайын, мурда Банецкий лабораториясы бул жерде көп жыл иштеген. Анда эмесе видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге ичин баарын тартып берейин. Жалпы 50 квадрат экен. Киргенде эле мынакей бул жерде прихожкасы, залга бул жактан да кирсе болот экен, эшиги бар экен. Бул жерде жашасаңыздар да болот же болбосо кандайдыр бир бизнес помещение кылсаңыздар дагы, офис кылсаңыздар дагы болот. Мына бул эшик подъездден кире турган эшиги. Туалети өзүнчө, бул жакта душ, раковиналары өзүнчө. Бул жери чоң холл, бул жагында спальный бөлмөсү, андан кийин бул жагында зал. Мына залына келенин көрүп атасыздар. Центральный отопление негизи бул жакта бар экен, булар бирок ажыратып койгон экен, кошо алса болот дейт. Кааласаңыздар, центральный отопленияны дагы кошо алсаңыздар болот. Чынында эле, туугандар, аябай ыңгайлуу жерде экен, базардын жанында. Ушундай бизнес помещение издеп жүргөндөр болсо же болбосо жашаганга квартира алат элем деп жүргөн болсоңуздар, ушул квартираны да келип көрүңүздөр. Баасын чалып, соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар, видеону дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар.